Мен өзүм ушундай чечим кабыл алдым. Бүгүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы кызматынан өз эрким менен кетүүгө чечим кабыл алдым. Урматтуу мекендештер, Москва шаарынан Кыргызстандын бардык аймактарына жүк ташуу кызматы. Үй тиричилик буюмдары, шаймандар, кандай гана жүктүн түрү болбосун, арзан баада, каалаган өлчөмдө, ишенимдүү жана өз убагында жеткирип беребиз. Жүктөр Москвадан Бишкек шаарына келип таратылып, андан бери Ысык Көл, Жалал Абадка, Ошко келип, Баткенге да жөнөтүлөт. Москвадан Кыргызстанга аптасына эки жолу жолго чыгабыз. Сиздин жүктөрүңүз биз менен ишенимдүү жана тез жетет. Сөздөр айтылып, ар түрдүү маселелер болуптур. Мен айтып коет элем, биринчиден, урматтуу депутаттар, урматтуу кыргыз эли, мен бир эки адамга же бир адамга кызмат кылбайм. Мен кыргыз элине, кыргыз парламентине кызмат кылып келатам. И мындан кийин дагы кыргыз элине, кыргыз парламентине, кыргыз мамлекетине кызмат кылам. Ошондуктан мени бир эки адамга же бир адамга байлаган туура эмес. Кудайга шүгүр, мынакей, өзүңүздөр билесиздер, 2022-жылы 5-октябрда Жогорку Кеңештин жетинчи чакырылышына төрага болуп шайландым. Ошол күндөн ушул күнгө чейин баардык аракетимди Кыргыз Республикасынын парламентинин кадыр баркын арттырууга, ушул жерде кыргыз мамлекетине, кыргыз элине, келечегине маанилүү, керектүү мыйзам долбоорлорун, мыйзамдарды жана маанилүү мамлекеттик чечимдерди кабыл алууга өзүмдүн салымымды коштум деп айта аламын. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда стабилдүүлүк, эң башкысы, саясий туруктуулуктун жетишкендигинин негизинде мына өлкөбүздө өсүп өнүгүүлөр болуп атат. Өлкөбүз соңку жылдары жеке эле аймакта эмес, мындай дүйнөдө эң тездик менен өнүгүп аткан мамлекеттердин катарына кирип атат. Экономикабыз жогорулуп атат. Буга сөзсүз түрдө урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич баштаган команданын, ошондой эле кыргыз парламентинин салымы абдан чоң жана маанилүү. Анткени баардык ошол зарыл мыйзамдар, керектүү мыйзамдар ушул жерде кабыл алынып, ушул жерде ошо чечимдер жактырылып атат. Ошонун негизинде ушундай өнүгүүлөргө өбөлгө түзүлүп атат. Анткени менен, урматтуу депутаттар, бизде ушундай саясий маданият болуш керек, саясий маданият болуш керек. Эч кандай бир ызы чуусу жок, ар кандай бир бүдөмүк ойлорго талкуу жаратпастан, мен өзүм ушундай чечим кабыл алдым. Бүгүн Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин төрагасы кызматынан өз эрким менен кетүүгө чечим кабыл алдым. Бул менин жеке чечимим. Мага эч ким басым, кысым көрсөткөн жок, ага жол да бербеймен. Бул менин мүнөзүм ошондой. Ошон үчүн сөздү көбөйтпөйүн дедим. Бизде стабилдүүлүк болуш керек. Урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич баштаган саясий реформалар толук аягына чыгыш керек, саясий туруктуулук болуш керек. Мына ушул максатты көздөп, мамлекетчилдик сезим менен мен ушундай чечимди кабыл алып отурам. Менин чечимимди колдоп берүүңүздөрдү суранам. Мени Жогорку Кеңештин төрагасы, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин сегизинчи чакырылышынын төрагасы кылып чоң ишеним менен шайлаган ушул жерде баардык Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарына терең ыраазычылык билдирем. Ошол эле учурда Жогорку Кеңештин аппаратына терең ыраазычылык билдирем, аппараттын кызматкерлерине. Баарыңыздар сак саламатта болуңуздар. Мен азырынча эч жака кетпейм, эч жака барбайм. Ушул жерде сиздердин араңыздарда катардагы депутат болуп, ушул өлкөнүн келечегине кызмат кылууга даярмын. Бар болуңуздар, рахмат.